Келген билдирүүлөр бар экен. Ассалому алейкум, Кыргызстан! Ассалому алейкум, Бактияр, кандайсыз дейт. Шикотан аралынан чоң салам. Бактияр, эсиңиздеби, сиздерди 94-жылы «Москвич» менен ташыганмын, Сүлүктү жана Исфанага концерт берип жүргөнүңөрдө дейт. Ошондо сиз айткансыз, тоюңузда мен дагы кызмат кылып берем деп. Кызмат кылууга даярсызбы, досуң? Ооба, даярбыз. Саматтан, досуң Базарбай дейт. Базарбай, сөзсүз түрдө кызмат кылабыз. Жана ошондой эле дагы бир билдирүү бар. Менин саламым кыргыз элиме. Бул келген билдирүүнү окуган экенбиз. Жана дагы бир телефон чалуу бар экен. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздар. Саламатчылык, кош келдиңиз. Мен Бактияр балага ыраазычылык айтып коеюн дедим эле, мени кошуп коюңуздарчы. Мынакей, кошулдуңуз, түз эфирдесиз. Атыңыз? Алло. Угуп атабыз, саламатчылык. Менин атым Бурул, Эне Сайдын жашоочусумун. Мен ушул Бактиярдан улуураак болгону менен ушул баланын ыры менен өстүм. Ушунчалык талантыңа таазим, айланайын. Рахмат, эжеке. Бир «Бой бой» деген ыр бар экен, бир Дворец спортуга классташтар болуп отуруп калдык элечи. Ошону ырдаганда туруп алып кыйкырып, ушундай бир тосуп алдык. Ушундай жакшы бала, талантыңа таазим, өркүнүң өссүн дагы. Сен улам, сен жаштар чыгып атат деп кетенчиктебе, жаштардын ырынан сонун чыгарасың. Рахмат. Анан сага только ийгилик, дагы чарчабай чаалыкпай музыкаңды жогорулата бер. Анан ушул баланын бир дискисин алгым келет да. Демек, чыгармалар топтомун? Бактияр өзү береби мага? Сизде барбы? Ооба. Дисктер чыгарылган? Таап берем. Марал радиосуна таштап койсо, биз айтып коелу, кабардап коелу сизге. Рахмат, рахмат. Чоң рахмат айталы байланышка чыккандыгыңыз үчүн. Дагы бир кезектеги угарманыбыз бар, кошуп алалы. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык, кош келдиңиз, кутман кеч. Кутманды кошуп кечиңиздер менен биринчиден менин сүйүктүү радиом Марал радиосу. Ой, азаматсыз, кандайсыз? Кол чабуулар. Кол чабуулар, албетте. Бактияр, кандайсың? Ким эле болуп атат десе, көңүлүм ачылып кетти эле, ооруп жатты. Оорубагыла, оорубагыла. Рахмат, чоң рахмат. Бактияр, эми сенин ырларың менен бүт эле Кыргызстан бүт эле чоңойду болуш керек. Анан могу 50гө чыкканда деген экинчи жолу секирип чыгышың керек да. Сен деген секиргениңди токтотпогонуң айтып коеюн. Ооба да, ошону айтып атпаймынбы мен кайра кайра. Мен 53төмүн, мен 30-40тагылар менен кошо ырыш концертин уюштуруп, таланттар секирип жүрөм. Бирок кээ бирөө мага аябай эме коет да, мындай претензия. Мен бирок эч кимди укпайм. Анан Бактиярдын ырлары, албетте да, биз баягы жаш кезде концерттер болгондо кошо секирип чыгып, секирип калчу элек филармонияда. Анда 90-жылдар, өзү айткандай, чындыгында аябай таланттуу, көп жашасын, үй бүлөлүк бакыт, эч качан сүйүү өчпөсүн, сүйүү деп ырдабай калдым деп атпайбы. Ырдасаң эле. Эмнеге ырдабайсың? Ал эми бизге керек да, жалпы жаштарга керек, бизге деле керек дегендей. Анан аябай кубанып отурам чындыгында. Сен анан антип алыстаба, сен эч качан үнүң өчпөйт, 100гө чык. Сен деген керексиң. Нарын жака концерт коюп келбейсиң, потом сен эч ким туура албайт. Мисалы үчүн, эч ким, мен азыр сүйлөгөнгө акым бар, но Сыймык Бейшековичти же Бек Боровичти ар ким туура ырдай берет. Сен эч ким туура ырдап чыккан жок, эй, сен эч ким туура албайт, сени көзгө жете аябайчы. Анан сүйүнүп отурам. Анан «Түн да караңгы, ай да караңгыңды» ырдайсың азыр. Чоң рахмат. Бул аябай, бул сонун. Мен нарын аябай толкундан тоолорду карап, балконду карап, жыргап, аябай чын эле сүйүнүп, сүйлөгөн сөзүңөрдөн да ээрип алып, жыргап калдым. Анан аябай жакшы жан дүндөр менен ырдап берсе, анан биз сени аябай күтөбүз, бүт элдин атынан айтам. Сен кайра чык да, сен эмне жүрүп атасың өзүңдү азыр? Тойдон болбойсуң. Жаның болсо, бир чакмагыңды айтып кой, өчүрбө өзүңдү, өчүрбө, өчүрбө эме бар го. Антсе кандай, сени күтөт элдин баары, чындыгында элечи. Бактияр, ой, ырдай көр. Рахмат. Чоң рахмат, эжекеси. Көңүл болсун, мени эч ким өчүрө элек, өзүм эле өчүп кете берейин. Чоң рахмат. Чыгармачылык ийгилик ар убакта. Мен Маралдын да эшиктерине барып жүрөм, чындыгына барып жүргөм. Келиңиз, келиңиз. Анан алып баруучу кызым, сени тааныбайм, кимсиң? Загифа Мусабаева. Жаңы келгенсиң же мурун эле иштейсиңби? Биз буга чейин иштеп кеткенбиз. Азыркы учурда 2 ай болду, буюрса, иштеп атабыз, кайрадан жумуштабыз. Андыктан. Аты жөнүмдү айтып алдым. Келген дагы бир билдирүү бар экен. Саламатсыздарбы, Бактияр Токторовду Кудай Таалам берип койгон да музыкага дейт, мээ деп эле дейт. Башкага келинсиң деген ырыңыз кимге таандык, кимге чыгаргансыз деп жөнөткөн экен. Башка 502 абоненти. Башка келинсиң деген ошо классташ кызга, ошол көчөдөн ары бери өтүп дегендей, анан башка баарыбыз жакшы көрүп жүрүп, анан башка келин болуп кетти. Дагы бир билдирүү бар: фирменный бийиңизди бийлеп койсоңуз жакшы болмок дейт 577 абоненти. Салам, кандайсыздар, Бактияр байке? Төрт кызыңыз бар дейт болчу, уулду болдуңузбу дейт. Сиздин күйөрманыңыз болом, Назира дейт. Сонун ырдайсыз. 15-декабрь кызым Самаранын туулган күнү менен куттуктап, туулган күн ырыңызды жандуу ырдап бериңиз деп жөнөткөн экен. 911 абоненти жөнөткөн. Рахмат. Ошо төрт кызым бар, анан уулду болдум, төрт кыз, бир уул. Болсун, болсун. Туулган күндү ырдайбызбы анда? Ырдап эле. Кеттик анда, чогуу тыңдайлы. Рахмат, чоң рахмат. Бүгүн майрам, бүгүн, бүгүн сенин күнүң, айтылар каалоолор ырларда сен үчүн. Толтура куйгула калтырбай бокалды, балалык сүйүүлөр эми артта калды. Туулган күнүң менен куттуктаймын сени мен, туулган күнүң менен куттуктаймын ыр менен. А мейли, мейли, мейличи, өтө берсин өмүрлөр, бирок жаным калбасын көңүлдөр, көңүлдөр, көңүлдөр. Эскерерсиң эске түшкөндө ардагың, экөөлөп уйкурган мектептин, балдардын бакчасын. Дагы эскерерсиң жарокер классташың, жанаша олтурган мектептин партасын. Бам бам. Туулган күнүң менен куттуктаймын сени мен, туулган күнүң менен куттуктаймын ыр менен. А мейли, мейли, мейличи, өтө берсин өмүрлөр, бирок жаным калбасын көңүлдөр, көңүлдөр, көңүлдөр. Марал ФМ. Азаматсыз, кол чабуулар, кол чабуулар. Программабызды улантабыз. Бактияр мырза, айтсаңыз, биз тобунда көбүнчөсү баягы бийкечтердин ырлары көбүрөөк ырдалат, аты жөндөрү менен. Мисалы, Адина, Айпери, дагы көп экен. Бар. Эмне себептен? Эми жигит болгондон кийин кыздарга суктанып, кыздарды ырдайбыз, кыздардын сулуулугун баалайбыз. Же ал кыздын сулуулугун баалаганыңыз менен дагы ичинде дагы бир чоң бир тагдыр же болбосо жашоо турмуш чагылдырылганбы ар бир ырда? Ооба, эми баягындай эме да, баарыбыздын башыбыздан өткөн бул сүйүү деген баарыбыздын башыбызда бар нерсе. Келесі эмес, мындай жакшы адам, мындай акылдуу тунук адамдардын баары эле сүйүүгө кабыл алган, ошондуктан бул баарыбызга жакын. Эң бул жерде баягы адамга эң керектүүсү бул жигит менен кыздын сүйүүсү экен. Кыз менен жигит бири бирин катуу сүйсө, алар балдарын да сүйөт, природаны да сүйөт, мамлекетти да сүйөт, баарын сүйөт. Ошондуктан ошо үй бүлөдөгү сүйүү өтө важный деп коебу, кандай десем, өтө керек. Керек. Негизи эле жүрөктүн чөйчөгү сүйүүгө толуш керек турбайбы. Абдан маанилүү дегим келди деп койдум ошо. Угарманыбыз бар, азыр телефон чалган, кабыл алабыз. Саламатсызбы? Алло. Кош келдиңиз, атыңыз? Эрлан. Эрлан, угуп атабыз сизди. Мен азыр прямой эме болуп атам. Ооба, түз эфирдесиз. Бактияр мырза сизди угуп атат. Мен элдин баары угуп атат. Бактияр мырзаны аябай сыйлап, чыгармачылыгын постоянно угуп турабыз да. Рахмат. Ошол акыркы убактары чыкпай калды. Чыкпай калды, анан тойдон кол бошобойт. Ошондой да. Анан эми биз Бошотпойт. Аябай переживать этебиз, сизге окшогон жылдыздар кийин ушинтип эле өчүп кетсе же баягындай жаман кабарлар болуп калса деп, ошого бир эме. Ичип кетсе көк чай. Вот. Көк Ошону чай. айтып атам да, кандай ошол Заваркасы жок боюнча чайлар. маалымат берип койсо кыргыз элине деп ушуну. Жок, мен баягындай ырды таштагым келген жок. Кандай дедим, мындай жаңылык жок болуп атат да, ошо чыккым келбей атат. Балким, А так тойдун негизи сезону бүтөт, анан кийин баштайсыз. Жок, тойдун сезону жок, мындай эски болсо, сөзсүз түрдө ырдап бере берем. Анан жаңы ыр чыгарганга жаңы менде товар жок деймби, эмне дейм, жаңы ырлар жок болуп атат да. Ошону чыгарайын десем, ошого бир таасирленбей атам эмеденчи, балким. Илхом келбей жатат. Илхом келбей атат. Угарманыбыз бар, саламатсызбы? Рахмат. Саламатчылык. Атыңыз? Чоңуз, мен Өмүрбек, жана заказ берип кеттим го. Угуп атабыз, Өмүрбек мырза. Мен 16 киши дегем, азыр 14 эле киши болуп калдым эки. Сиз кайсыл боюнча айтып атасыз? Такси окшойт. Адашып чалып алдыңыз окшойт, ардактуу Өмүрбек мырза. Бул түз эфирдебиз. Келген дагы бир билдирүү бар экен. «Той тамаша» деген ырыңыз бар болчу дейт. Бул ырга 20 жылдан ашты болуш керек дейт, 234 абонентти. Ошондой болуп калдыбы? 30 жылдан ашты. 30 жылдан ашыптыр. 30 Аи. жылга жетти, биринчи ырлардан да, ушуну да берейин. Ошону суранышып атат. Анан кийин бул жерде дагы бир билдирүү: «Өзүңүзгө жаккан ырды ырдап бериңизчи, дагы суранат элек», — дейт. Макул, рахмат. Той тамашаны ушул ошондой жаңы тойлор башталганда ошондо чыгарганбыз. Демек, 30 жыл мурун? И ошол учурда эле баягы тойлор ушунчалык күркүрөп. Тойлордо тиги махаббаттын кудурет күүсүн, эки жаштын табыштырган, ошону менен кирчү эле жаштар. Анан тиги Тургунал Нурматов акебиздин «Бийлейли, бийлейли», анан ушундай чыгарып көрдүм эле, ушундай ушу менен да кирип түштү. Келиңиз анда, чогуу тыңдайбыз «Той тамаша» деген ырды. Эмнеден айтчы. Бүгүн мына, бүгүн мына баш кошту эки жаш, сүйүшкөн эки жаш. Той тамаша, той тамаша, көңүлдө сүйүү жаз, элестенир жаз. Жүргүлө дайыма сүйүүгө багына, көңүлдөр калбастан. Кушуңар дайыма бакыттуу шагында сайрасын талбастан. О, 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 ду-ду-ду-ду-ду-ду. Жаштык кыял, жаштык кыял турмушка эле баш бакты үй бүлө жомок сымал, жомок сымал эки жаш жараша олтурат жанаша. Жүргүлө дайыма сүйүүгө багына, көңүлдөр калбастан. Кушуңар дайыма бакыттын шагында сайрасын талбастан. О, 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 баягында. Кытайга эме барсак, айтат: «Бактияр, — дейт, — сен ушул ырыңды, той тамашаны чыгарбаганда, — дейт, — биз кытайлык кыргыздар баарыбыз бойдок кылат элек», — дейт да, деп тамашалады. Алар ушул ыр менен киришет экен той тамашада, анан ушул ыр менен чыгышат экен. Кытайлык кыргыздар, э? «Канчабыз үйлөндүк ушул ыр менен», — дейт, деп тамашалады. Угарманыбыз бар, телефон чалган. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кош келдиңиз. Кош болсун. Мен эме десем түгөнүп калат. Бат баттан сүйлөңүз анда. Эме кылып билдирип айтып коеюнбу: «Сааттын жебеси чыкылдайт, жылдарым өткөн сүт» деген ыр бар эле, ошону ырдап. Убакыт деген ырбы? Убакыт. Азыр ырдап берет экен, азыр тыңдап туруңуз, көрүп туруңуз. Убакыт деген ыр бар эле, калды. Канча болду бул? Сааттын жебеси чыкылдайт, жылдарың өчкөн сүт жылтырап, биринин артынан шашылып кайдадыр. Карачы, убакыт баратат, убакыт, убакыт. Кичине тура тур, жаштыктын учкуну балбылдап жанганча. Убакыт, убакыт, кичине тура тур, жашоого ыңтарим мокумум канганча. Уйкудан ойгонсом жарым күн, ал күндүн бакыты алыста. Мен ага жете албай, эртесин күтө албай кыйналдым элдин эң артында. Убакыт, убакыт, кичине тура тур, жаштыктын учкуну балбылдап жанганча. Убакыт, убакыт, кичине тура тур, жашоонун балына мокумум канганча. Убакыт, убакыт, кичине тура тур. Кеткен эле тияк. Десек эле, бул жакта да убакыт бизди шаштырып атат, ооба. Токтоп калдым. Бактияр мырза, ооба, Бактияр мырза болсо ошончолук убакытты тура тур десе дагы болбойт убакыт. Соңку угарманыбызды алабыз, телефон чалуу бар. Саламатсызбы? Рахмат силерге. Мен эстетип коеюн, бул унутуп калыптмын. Угарманыбыз, саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келдиңиз, атыңыз? Рахмат, урматтуу Умар радиосу. Угуп атабыз. Ошондой эле Бактияр Токторов байкебиз. Рахмат. Ар дайым сиздер ушундай булбулдар сайрап телевидениядан, радиодон чыгып туруңуздар. Албетте, байкени биз канчадан бери ушундай көрбай жүрдүк элек. Себеп дегени, 90-жылдары ушу байкенин бир кассетасын чогуу ырдашып, «Таң чолпон жылдыз» аттуу ырын чогуу ырдашып жеңип алдым эле. Улам түрдүрүп, ошондон бери мына убакыт жок. Канчадан бери көрбөй жүрдүм, ушу Бактияр байке дагы бир ошону ырдап коюңузду суранат элек. Мынакей, кыска ырдайт экен. Чоң рахмат. Кечкирисе акырын жылдыздар чымырап, түн бою ырдашып мукамдуу үн салат. Таң назик жылмайса, жашынат баарысы, өзү жалгыз кала берет. Таң чолпон жылдызым, таң чолпон жылдызым, сен неге жалгызсың? Кааласаң, узатып сени карап турайын. Таң чолпон жылдызым, сен неге жалгызсың? Сырыңды айтчы мага да, мен да жалгызмын. Дара, о, дара, о, ай, дарам, но, но, но. Биздин ырлар узун эле, ушундай 8 мүнөт, 10 мүнөт, 7 мүнөт. Азыркы эмеге, форматка эч туура келбейт да. Ооба, эми ооба, Бактияр мырза, бир саатта кантип өткөнүн билбейм, айтор, сонун бир эргүү, сонун бир эмоция болду. Ал эми сизге дагы чоң рахмат айталы, эфирди сыйлап келип бергениңиз үчүн. Ал эми, ардактуу замандаштар, «Мезгил жана мен» программасынын алкагында Кыргыз Республикасы эмгек сиңирген артисти жана ошондой эле «Биз» тобунун жетекчиси Бактияр Токторов конокто болду. Кызматыңызда Загифа Мусабаева болдум. Коштошпойм, буюрса, кечки саат эфирлерде кайрадан амандашабыз. Аман туруңуздар. Чоң рахмат.